Алмалуу айыл өкмөтүнө караштуу Алмалуу айылында азыркы убакта садиктин ремонт иштери жүрүп жатат. Мынакей. Рабочийлер иштеп жатат. Зайыр! Шыбай! Мына бул жакта терезелерин которуп жатышты. Мынакей, ар бир жумушчу өздөрүнүн жумуштарын кылып жатышты. Бул жерде азыр айыл өкмөт Улан мырза экөөбүз рейд кылып жүрөбүз, карап. Мына бул жерде жумуш иштери жүрүп жатат. Терезелер салыныптыр. Мынакей, кудай буюрса, иш жүрүп жатат.